Ички иштер министрлигине жылына 12 миңден ашуун жаран зомбулукка кабылгандыгын айтып кайрылса, анын 95% аялдар түзөт. Бирок жабыркагандардын басымдуусу тергөөнүн соңуна чыкпай арызын кайтарып алышат. Айрымдар болсо укук коргоо органдары ишти аягына чейин чыгарбады деп даттанышат. Алардын катарында 30 жаштагы Бермет да бар. 3 жыл мурда күйөөсү ала качып баш кошушкан. Бирок турмушка чыккан күндөн тарта күйөөсүнүн зомбулугунда жашаптыр. Укук коргоо органдарына кайрылып, бирок майнак чыкпаган. Милицияларга ошо жактагы милицияларга кайрылсам, мен арыздарым деле эч ким караган жок. Анан ата-энеме айтайын десем, ата-энем деле мени көңүл бурбай таштап кетип калган үчүн мен өтө жекеленип калдым. Анан бул көйгөй бүгүн өлкөдөгү судья аялдардын ассоциациясынын конференциясында көтөрүлдү. Анда негизинен аялдардын укуктары эмне себептен корголбой жаткандыгы талкууланды. Маалым болгондой, мыйзам так иштөөсүнө салт санаа тоскоол болуп, иш көбүнчө жабылып кетет экен. Маселен, ала качуу бул кылмыш болсо, аны салт катары жаап жашырып, ишти аягына чыгарышпайт дешет. Аял заты кыздар негизи 14 жашынан тартып эле чектелген аракет жөндөмдүүлүк пайда болот. Ошол учурдан баштап булар өз алдынча арыз менен кайрылууга укуктуу, ал эми толук аракет жөндөмдүүлүгү 18 жашынан баштап пайда болот. Мыйзам алдындагы жоопкерчилиги дагы, укук милдеттери дагы ушул 14 анан 18 жаштагы курактык чектерге байланыштуу бир топ өзгөчөлүктөргө учурашы мүмкүн. Акыйкатчы институтуна зомбулукка кабылдым деп кайрылган аялдардын 50% кайрадан арыздарын кайтарып алышат. Негизинен сотко чейин баруу бардык эле аялдардын колуна келе бербейт дешет. Жылына бир же эки гана факт сотко өтөт экен. Бизге кайрылган жарандардын баарына биз ошол сот органдарынан туура эмес кылып аткан баягы кармап бар бир силер жарашасыңар деген ой менен деле ошо МВДнын сотрудниктери кармап жатып алат да, көп учурда силер баары бир эми күйөң менен уруштуң, эртең элдешип аласың деген ой менен эле ушул арыздарын албай койгон учурлар да абдан көп да. Биз ошолго кайра өзүбүздүн катыбызды жөнөтүп министерствого ошондон талап кылып ошол ишти аягына чейин чыгарууга биз деген көмөк көрсөтөбүз. Ошондо аялдардын өз укуктарын так билбей жатканы жана укук коргоо органдарынын жарандарга тиешелүү жардамын көрсөтпөгөнү маалым болду. Буга байланыштуу республика боюнча атайын жыйындар өтүп, маселени чечүү чечими жогорку сот тарабынан кабыл алынган. Сот тарабынан кандай бир ошо практика жагынан бир мындай кемчилик боло турган болсо ошол жагын жоюу боюнча ошондой бир мындай жакшы талкуу жүргүзөлү деген максат менен келип отурабыз. Бул сыяктуу жыйындардан соң атайын сунуштар кабыл алынып, аялдардын укуктарын коргоодогу кемчиликтер жакшырат. Эгерде мыйзамда мүчүлчүлүктөр болсо өзгөртүлөт. Бегиме Асанова, Арген Калыбек уулу, Антымак.